Kırçalar şartı büyüyecekler 616 milyon 427 bin son boşta. Мына жогоруда 2024-жылы аткарылган жумуштар боюнча кыска видео роликти даярдадык элек. Сиздер көрдүңүздөр. 25-жылы мына кыла турган жумуштарыбыз дагы сиздер менен мына көргөзүп, акылдашайлы, ошончо макулдашайлы деген ойдо болду. Эми мен ар бирине токтолбойм, баарын көргөздү, жеткиликтүү кылып, ошон үчүн суроо жооп болсо, сурооңуздарга жооп берейин. Дали көчөсүнү биз 2 жылдан бери эл немеси менен проект жасаганбыз, а так бүтпөй жатат да биз жолубуз. Эми жаңы мектебибиз бүттү. Мектепке балдар лай кечип келет да азыркы күндө. Жол боюнча мындан 2 жыл мурун жылына 3 километр эле жол басчу. Мэрия быйылкы жылы, былтыркы жылы 2 миллиард нерсени биз заводду сатып алдык. Техникаларды күчтөндүрдүк. Ошонун негизинен былтыр 11 километрди бастык. Мына быйылкы жылга бир 20 километр жол басып берели деп атабыз да. Жылдан жылга биз ушундай жолдорду көбүрөөк басып, баягы эски жолдорду, асфальт жок жолдорду баардыгын асфальттеп берели деп атабыз. Буга кичине сабыр кыласыздар. Жаңы учурулган Көгар туправасынын мына мал базарынын жанында 2 көчө. Аяк баягы 1000 түтүн ошол жерде 100 түтүн жашоочу бар. Сталбалары өзлөрүнчө ар кимисиндики каалаган сталбаларын коюп тартышкан. Сууларын болсо кээ 500 метрден, кээ 200 метрден ар бири өз шлангалары менен келип тартып барышкан. Коомдук транспорт катпай турган жолго чейин жогору жагы 1 чакырым жерден жөө басып келишет. Мектептин балдары бар, студенттер бар, шаар иштегендер бар. Ушулардын баары азыр ушул күндөрдө ушул баткакты кечип ушул жерге келип атабыз. Ошол боюнча сиз чалып барыңыз. Анан кийин шагылды төктүргүлө. Мына как раз асфальт басып элекпиз да. Техникалар бош. Шагылды төктүрүп, сүрдүрүп, грейдер менен жашына калды. А сиздер элдин атынан биздин мэрияга асфальттап берүү боюнча арыз жазып койгула. А биз быйыл асфальттап беребиз деп айтпайм. Быйыл проектисин бүтүрөбүз. Проект өзү да көп убакыт карбайт. Анан эмдиги жылы киргизгенге аракет кылайлы. Biz dagı oşo Чыңгыз Айтматов правасынан болобуз. Бардык көйгөйлөр бизде окшойт. Биздин территория, но пригород деп коет. Ал жаңы көчөлөр. Бизде мектеп жок. Балдарды окутканы мектеп жок. 7-чи мектеп, 2-чи орто мектеп, кээ бирилер 1-чи орто мектепке барып окушат балдар. Ал маселеңерди билем мен толук. Жериңер тар болуп атпайбы? Анан чоңураак мектеп курганга экспертизадан өткөрө албай атабыз. Ошого байланыштуу биз кичине изменение кылабыз проектти. Анан кийин бүтүрүп беребиз. Биз жаңы кошулгандыгыбызга байланыштуу шаарга Тайрагач, Лавдан кара. Шаарга кирген 2-чи көчө болуп атат, биздин Чыңгыз Айтматов көчөсү. Арка жактан киргенде. Азыркы биздин маселебиз тротуар маселебиз болуп атат. Анан жолубуз бар, тротуарыбыз жылына жок дегенде бир 5-6 баланы сүзүп кетет да машиналарчы. Ушул Чыңгыз Айтматов көчөгө бир тротуар маселе менен жарыктандырууну дарап берсеңиз, анан дагы бир маселебиз Лаудан кара. Бул участкабызда мектебибиз, ушу мектеп Дүйнөлүк банкка кирген болчу ал. Ошону караштырып тездетип берсеңиз, ушу мектеп маселеси себеп дегенде биздин участкада балдардын баардыгы шаардагы мектепке келип аябай эме болуп атат да. Так, мен түшүндүм. Мен Чыңгыз Айтматов тротуарын кылабыз. Кудай буйруса, биринчи осушениясын бүтүрөлү. Анан силердики мектебиңерди биз айтышкан мектеп да быйыл февралда уже конкурска коюлду. Эрик проектиси менен ал жерде чоң жакшынакай жартыраган мектеп түшөт. Мына азыр эле мэрибиз Элимис Абзалиевдин коомдук берген отчетун уктук. Эми 2024 жыл боюнча айта турган болсок, мунун элдин баардыгына эле белгилүү болуп калды. Жалал Абад шаарыбыз мындан 2-3 жыл мурунга караганда түп табыры менен өзгөрдүк десек болот. Көчөлөрүбүз жаңыланды, жарыктанды, баардык бак дарактар жашылдандырылды, көчөлөрүбүз баардыгы тартипке келди. Мына 25-жылга эле азыр
Эрнестбек Адилевич айтты, кандай гана андай чоң ири курулуштардан санап өттү. Муну 25-жыл ошолор бүтө турган болсо, шаарыбыз андан дагы көркүнө чыгат. Мисалы үчүн бир айылга барып келсең, бир аптада келсең өзгөрүү бар да. Ошон үчүн ушу сүйүнүп отурабыз. Биринчиден ушу шаардын мэрине, жана мэрдин жетекчилерине, ушу шаарда иштеген бардык кызматкерлерге рахматымды айтмакчымын.